Сиз үчүн эне деген ким? Эне бул баа жеткис. Эне бул эң кымбат. Аллах Таала Куранда эң биринчи эле, Аллах өзүнө ибадат кылуудан кийин эле ата энелерге жакшылык кылууну буйруду. Ата энеңерге жакшылык кылгыла деди. Жана эне алсыроо үстүндө алсыроо көтөрөт деп. Ал дегени эненин абалы 9 ай көтөрүп, баланы эмизип, чоңойтуп. Эне деген бул өзү ичип кебегенди ичтирип, өзү кийбегенди кийгизип, өзү ооруп турса дагы, баласы ооруп калса, оорубаган акыбалда баласын сүйүп чоңойткон эне. Эненин таманында бейиш дегени. Пайгамбар саллаллаху айтты: «Энеңерге жакшылык кылгыла, жакшылык кылгыла, жакшылык кылгыла», — деп, анан кийин атаңарга деп. Албетте, Аллахты тааныган, Раббисин тааныган балдарыбыз энесин урматтап, эненин баалуулук экендигин жеткире алат.